Илeenди менен тири карак. Публистикалык ойтулгу. Илeenди. Сенин өлгүң келеби? Тири карак. Вай кимдин өлгүсү келсин? Жашоодон түгүнгөн адам гана жанын кыйбаса, эмне үчүн өлгүң келбейт? Кызыксың. Жарыкчылыкка жаралып келген соң, тирүүлүктүн даамын сесип, жашоонун рахатын көрүп, өмүр сүрүп, жашагың келет да. Ой, өмүрдүн арты өкүнүч, өлүм экени айкын эмеспи? Илeenди, ага баш катырып отуруунун кереги барбы? Менимче жок. Тырбалаңдап, жөрмөлөп, эмгектеп, алгач кадам шилтеп, кандайдыр бир канага тапкан нерсеге умтулуп, аракеттене баштайсың. Эртеби кечпи өлүп калам деп кол шилтеп, кайдыгерликтин, жеңил ойлуулуктун сазына баткым келбейт. Тескерисинче, ошол чектелүү өмүрүңдүн баардык учурун эске алып, кайтып келбес жылдардын аралыгында эл сыяктуу жакшы жашап, колуңдан келсе артыңа из калтырып, урунттуу өмүр сүргүң келет. Анча эмне жанталашасың? Илeenди, өлүмгө себепкер дарт, оору, кырсык, аттуу балекеттерден оолак болуш үчүн жанталашам. Кыймылдайм, эмгектенем, иштейм, аны менен бирге жанымды багып, жан жыргатам. Тири карак, эги сен кызыксың. Жан жыргатуу утурумдук экенин билесиң да. Ага күн сайын жетишүү да оңойго турбайт. Андыктан ага жеңил жол издейсиң. Себеп алтын башта бир өлүм турат деп эсептейсиң. Ички туюмуңда. Аны ачык айткың келбейт. Көкүрөктүн түпкүрүнө катасың. Жеңил жол азгырыктуу келет. Аздап ага кыныгасың. Ал көнүмүш адатка айланат. Мына дал ушул жерде чоң жаңылыштык кетиресиң. Жаңылыштык өлүмгө алып баруучу, өлүмгө түрткү берүүчү чатышкан жолдун бир тарамы. Демек, өзүңдү адам деп эсептесең, тирүүлүктөгү жашоонун максатын эмнеден көрөсүң? Илeenди. Адамдык мыкты бийик сапаттан көрөм. Адам табиятында акыл эс толуп, курчап турган чөйрү аңдай баштагандан тартып, өмүргө, дүйнөгө, байлыкка тойбогон ач көз келет. Адамдын көзү бир гана топуракка тоет. Ошондуктан акыл эстүү адамга таандык, эң сонун касиетке ээ, адамдык мыкты сапат, акыл, билим гана көздөгөн максатына жеткизет деп ойлойм. Мына ушундай. Тири карагым. Өмүрдүн, коомдук өнүгүштүн жана материалдык маданияттын өөрчүш деңгээлинин негизи кайсыл күч менен ырасталат? Улуу күч, Кудай болсо, анын тегерегиндеги карама каршы кайчы пикирлердин жаралышын эмне менен түшүндүрүүгө болот? Албетте, буга чейин эле көп сандаган жоромолдор, мифтер, ой пикирлер, сын талкуулар, илимий изилдөөлөр, көз караштар жана трактаттар, адабияттык эмгектер жазылып келген, дале жазылып жатат. Айтайын дегеним, өмүр бар жерде өлүм бар. Күн менен түндүн, ачуу менен таттуунун, ысык менен сууктун, мейкиндик менен тар дүйнөнүн айырмасын эмне үчүн акыл эстүү адамдардын жан дүйнөсүнөн, кыял жорук жүрүш турушунан көрөсүң? Илeenди, болбодуң да болбодуң. Табияттын чексиз аалам мейкиндигинин табышмактуу сыры адамзатты ойлондуруп келген жана ойлондурат. Жаңы төрөлгөн наристеге таасир берген табияттын ажырагыс байланышын жараткан улуу күч Кудайдын амили деп эсептөөгө мүмкүнбү? Мүмкүн болсо, табиятта жана жашоодо түбөлүк карама каршы келген эки көз караштын негизги түшүнүгүн кайсы тарапка оодарабыз? Бул жерде адам өз тагдырынын кожоюну катары түздөн түз катышат. Жана тилине, дилине, курчап турган чөйрөсүнө таандык мыйзам ченемдүү эреже, үрп адат, каада салттарга, жадесе ырым-жырымдарга да баш ийет.
Андыктан ар бир адам жамандыкты да, жакшылыкты да өз пейилинен табат. Тагдыр аны мажбурлаган күндө да табиятынан кеңпейил, жан дүйнөсү таза, эркин башкара билген, билимдүү адам көзү өткөнчө жакшылыкты гана ойлоп, жакшылык гана жасап өтөт. Жамандык жасоого ниети чаппайт, колу да барбайт. Демек, жашоонун негизги маңызы бир келген өмүрдө жакшы иштерди көп жасап, жакшылык көрсөтүп, жакшы жашап өтүү. Ой, тери карак, кызыксың. Ушул айтканыңа кызыктым. Жакшылык жасаганыңды, жакшы иштерди бүтүргөнүңдү кийинки муун эсепке алмак турсун, таптакыр унутуп баратат. Унутуп деле койду. Керек болсо, үл сапыргандай сапырып, жакшы дегендериңди жокко чыгарып, ойрондоп отурат го. Жашоонун агымы, адамдардын аң сезими өзгөрүп, таптакыр башка нукка түштү. Сенин мыкты эмгектериң кечээ эле учурдун талабына жооп берип, коомчулуктун баасына татып турса, бүгүн ал эч нерсеге жарабай, куну өчүп, унутта калды. Эле кара таандай каптап, акча, кара күч акылды алкымдан басып, алсызданып бара жатат. Мектептердеги билим алуунун деңгээли жыл сайын төмөндөөнүн ичинде. Жаштардын окууга болгон кызыгууларын начар, китеп бетин ачкан, окууга ынтызар сейрек. Шибегени капка ката албайсың. Окуучулардын жүрүш турушу, мугалимдерге жасаган кайдыгер мамилесин айтпаганда да, өзүнө келечекте кереги тийчү билимге кызыкпай жаткандыгы өтө өкүнүчтүү. Буга эмне дейсиң? Болуптур эле энди, жооп берейин. Жашоого бардыгыбыз муктажбыз. Акчасыз, эмгек күнүнө төлөнүүчү каражатсыз мугалимдер кантмек? Ачка калмакпы? Мугалимдер билимин, акыл насаатын, кеп кеңешин жаштардан эч качан аяган эмес. Бүгүнкү күндө да аябайт. Бирок саны бар, сапаты жок. Окууга кызыкпаган окуучуларга билим берүү татаалдашып кеткенин унчугуп бет качкан киши жок. Жогорку жактан келген көрсөтмө буйруктарды, чечим жоболорду, мыйзамга ылайыкташтырылган токтомдорду кыйшайуусуз аткаруу мектептер үчүн мыйзам ченемдүү көрүнүшкө айланган. Аны тана албайбыз. Бирок ошол батыштан келген бытыранды, эсепсиз майдаланган, керексиз жазууларды таңуулаган куррикулум, портфолио, онлайн окуу сыяктуу мектептерге бир дагы пайдасы тийбеген нерселерди ыксыз мажбурлап, дагы кайталайм, ыксыз мажбурлап, жүктөөнүн кесепетинен чыдамкай мугалимдердин алтындай болгон убакыттары текке кетүүдө. Жазууну азайтыштын ордуна үстөмдүк жазуу көбөйдү. Мугалимдер сабактын планы менен эле алек. Билим сапатын өркүндөтүүгө терс алакасын тийгизип жаткан батыштын көрсөтмө жазууларын токтотуу керек. Беримчилик адаттан качан арылабыз? Биздин ата-энелерибиз, биздин ортоңку муун иш кагаздарын аз жазып, курри муррисиз эле билим жаатында мыкты көрсөтүштөргө ээ болуп келген. Акылдуулар көп чыккан. Мисалдарды четинен кетирсе болот. Азыр сабактарда да, ага тиешелүү айрым китептер да ыксыз майдаланып, жогорку окуу жайында өтүлүүчү сабактардын нереже, түшүнүктөрү, мисал көнүгүүлөрү эмнегедир баштапкы класстардан тартып 11-класстарга чейин берилгени эч кимди таңдандырбайт. Тескерисинче, жогортон даярдалып, сунушталып жаткан нерселердин бардыгы кыйшайсыз аткарылышы керек. Эр болсоң каршы чыгып көр, айтып көр. Жумушсуз каласың, же жек көрүмчү болосуң. Рас, акылдуулар, айталы билимдүүлөр. Ушуларга жол берип жаткан соң, батышты 100% туурабай, өзүбүздүн элге, жаштарга, бала бакырабызга ылайыктуу билим берүүнү өөрчүтүүгө арналган, жөнөкөйлөштүрүлгөн илимий эмгектерди жазып, иштеп чыгып талкууга койсо болбойбу? Көздү чылк жуум алып, бирөөлөрдүн көрсөтмө куралдарын бетке кармап, ага жараша диссертация жактап, даражасын жогорулатып, албетте айлык маянасы да көтөрүлөт. Бирок карапайым мугалимдерге
жана окуучуларга пайдасы жок нерселерди таңуулап жатышканы адилетсиз. Тери карагым. Ушул тапта сенин үнүңдү угаар жан болду бекен. Шегим бар. Билим чөйрөсүндө сен айтып жаткандарды кайра карап чыгуу же кайра түзүү үчүн убакыт жана билимдүү акылдар аба суудай керек. Баса окуу китептеринин сырты жалтырак, ичи калтырак. Одон агаталар ого эле көп деп уктум эле. Мен сыяктууларга бап келишип эле калды. Силерди билбейм. Иленди. Түпкү маңызы туура болсо дурус. Айрым этибарга албастыктан кеткен каталар билимге анча тескери таасир бере койбос. Бирок чыгымына карабай оңдоо керек. Сунушум эртеби кечпи колдоо табат деген оюмдан кайра тартпай, жаштарды китеп окуп, билимге умтулуп, акыл эстүү болууга чакырат элем. Ал эми сага окшогон илиэнди жүдөмүштөрдөн арылуунун туура жолу сергек жашоо менен алдыга койгон максаттарды жүзүгө ашыруу. Терең билим, жашынан калыптанган тунук акыл эс бардык көйгөйлүү маселелерди чечүүнүн өбөлгүсү деп бүтүм чыгарам. Мана шундай илээндим. Билип жүр.